Ый-Угулбай көчөлөрдөн эшиктен, ыңааласын наристе үн бешиктен, көркү болсун комбайндар талаанын, көрсөтпөсүн танкалардын караанын, короолордо коргошун ок болбосун, койдун гана корголдор ойносун. 9 май ата-бабаларыбыздын өлбөс өчпөс эрдигин даңазалаган жана ошондой эле бизге жаркын жашоо тартуулаган жеңиш күнүңүздөр менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бүгүн биздин эфирибиз дал ушул жеңиш күнүнүн урматына болмокчу. Андыктан биз менен болуңуздар, саламатсыздарбы эфирде Аруза көрсөтүүсү. Сиздер менен мен Айнура Бекибаева жана ошондой эле менин кесиптешим Алтынай Турарбекова болмокчубуз. Тогузунчу май жүрөк толкуткан майрамдардын бири. Анан Алтынай, ушу эсиңде барбы? Бул майрамды майрамдаганда кичине кезибизден бери дайыма шаарларды үйлөп алып, Ала Тоо аянтына чыгып, анан парад көргөнгө ашыкчубуз да. Туура айтасыз, мен кичинекей балалык чагым айылда өткөн, айылда дагы, айылдын борборунда ушундай бир концерттик программалар уюштурулуп, жакшы бир айыл тургундарына майрамдык маанайдагы сонун бир концерттерди уюштуруп беришчү. Анан кийин баардыгыбыз жасанып алып, болгон маанайларыбызды көтөрүп алып, анан кийин борборго жөнөчүбүз дагы, ушундай бир шаңдуу маанайда бул күндү белгилечүбүз. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен ар дайым асманыбыз ачык болсун, жерибизде тынчтык болсун, дасторконубузда береке болсун. Анда эмесе бүгүнкү эфирибиздин коногун чакырып алабыз. Кыргыз Республикасынын Коргоо Министрлигинин маалыматтык камсыздоо башкармалыгынын бөлүм башчысы подполковник Римма Даниярова. Саламатсызбы, келиңиз, кош келиптирсиз. Саламатсызбы. Келиңиз. Төрүбүздөн орун алыңыз, ыңгайлуу болуп отуруп алыңыз. Майрамыбыз куттуу болсун. Рахмат, бирге болсун кыздар. Көрүүчүлөрүбүз менен амандашып алыңыз. Бардык көрөрмандарды бүгүнкү 9 май жеңиш күнү менен куттуктаймын. Майрамды кандай майрам деп жатасыз? Кандай баштадыңыз майрамдап? Албетте, бул 9 май биздин кыргыз эли үчүн эң чоң майрамдардын бири. Биз аскер адамы болгондуктан бул майрамга биз бир ай мурун эле дайындалабыз. Пландар түзүлөт, ар бир аскер бөлүктөрдө бизде уроки мужества деп айтылат. Ветерандар барып, жаш жоокерлер менен сабак өткөрүп, маектешип, өзүбүз дагы бул биздин шаарыбыздагы жеңиш аянтында ардагерлерди чакырып, баягы аскер боткосу деп коебуз, солдатская каша, фронтовые 100 грамм, ошону уюштуруп, концерт тартуулап, биздин коргоо министрлигинин жетекчилиги биздин ошо согуштун ардагерлерине тилекке каршы күндөн күнгө азайып атат. Ошолорду үйүнө барып куттукташат. Жер жерлерде биздин аскер комиссариаттарынын өкүлдөрү дагы региондордо барып биздин ардагерлерибизди куттукташып көңүл сыртында калтырышпайт. Анан албетте биз аскер адам болгондуктан бул жеңиш майрамы биз үчүн эң чоң мындай сыймыктана турган майрамдай турган олуттуу майрамдардын бири деңиз. Албетте, ошондой. Эң сонун биз ар дайым студиябызга ушундай бир мындай форма кийип, погон тагынган айымдар келгенде ушундай кубанабыз, бир ушундай сүрдүүдө көрүнөсүздөр дегендей. Анан албетте биздин эң алгачкы сурообуз сиздин айым катары, айым катары сурайлычы, мындай негизи эле айымдарга күч түзүмүндө иштөө канчалык деңгээлде кыйын? Күч түзүмүндө иштөө жеке эле айымдарга эмес, негизи эле баардык эле кызматкерлерге оңой эмес, оор эле кызмат. Анткени погон тагынган укук коргоо органдары болобу, күч структурасы болобу, күндүр түндүр 24 саат бою ошол жоопкерчилик мойнунда да. Биз керек десе телефондорубузду дагы өчүрбөйбүз, анткени кандай бир кырдаалдар болуп калышы мүмкүн туурабы. Ар дайым күнү түнү даярсыздар. Күнү түнү ошол чакырыктар болуп калса, ошого 20 мүнөттүн ичинде 2 саатка чейин да негизи, бирок эми шаар ичи болуп атпайбызбы, жарым сааттын ичинде келип калышыбыз керек да. Ошон үчүн биз ар дайым байланышта болушубуз керек. Ал эми ошо аял заты үчүн ушундай погон тагынып аскер кызматында дагы укук коргоо органдарында иштөө эки эсе оорчулук тартуулайт. Анткени мисалы үчүн эркек киши келет дагы жумуштан. Ооба да.
тамагын ичет дагы болду, телефон чукулап же газета карап, телевизорду көрүп жатат тууралуу. Аял киши болсо тамагын жазайт, жумуштан келип алып, бала чакасын окуусун карайт, кийимин жууйт. Айтор бүт үйдүн түйшүгү аялдын мойнунда го. Анан ошондо эки эсе мойнуна жүктөлүп атпайбы? Аскер кызматы абдан ушундай тактыкты. Анан ар бирин өз убагында ыкчам жазаган талап кылат да. Анан ошол жумушту аткарып келип, чарчаган аял үйүндө тыштап койбойт да. Мен жумуштан келдим, уягын сен жаза деп. Негизи эле кыргызымдын аялдары кыйын да. Албетте. Мындай внутренний стержен деп айтабыз го биз. Ошонсу күчтүү айымдар биздечи. Ошол эки жакты тең алып келет, алып кете алышат да. Үй бүлөнү дагы, анан өзүнүн кызматын дагы. Ошон үчүн биз погон таңган ар бир кызматкерге мындай сыймыктануу менен, анан таазим кылуу менен карайбыз да биз. Биз да ошентип карайбыз. Айтып койло, негизи эле аял киши үчүн ошо аскер айымы болуу, күч түзүмдөрүндө иштөө чындыгында эле кыйын да, анткени баягы кыргыздын салты менен аял кишиге бизге жүктөлгөн өзгөчө милдеттерибизге эмеспи? Аны менен баягы жумушуңду дагы, үй бүлөңдү дагы эр шаркак алып кетүү чындыгында эле мындай күчтүү айымдардын колунан келет экен да. Анан сиз сыяктуу аскер айымы болуп, күч түзүмдө иштеген айымдар көппү азыркы учурда, кандай? Биздин коргоо министрлигинде 20-30% аскер айымдары кызмат кылышат. Алар ар кайсы кызматтарды ээлешет. Мисалы үчүн юрист кыздарыбыз бар, медик кыздарыбыз бар, котормочу кыздар бар, мага окшогон журналист кыздар бар. Көп тармакты негизи алып кете алышат да айымдарчы. Кайсы гана мындай жоопкерчиликтүү кызматка койбой, ошол жерде өзлөрүнүн тактыгын, тыкандыгы менен орусча айтабыз, усидчивость дейбиз. Ошо иш кагаздарын алып барган кыздарыбыз бар. Ар тармакта кыздарыбыз иштешет. Кайсы гана тармакты кармабыз. Мисалы үчүн могу кийип турган формабызды тиккен өзүбүздүн комбинатыбыз бар коргоо министрлигинин алдында. Ал жерде дагы бир топ айымдар иштешет. Негизи эле күч түзүмдө айымдар канча жашка чейин иштей алышат? Күч түзүмдө бизде курактарыбызга жарашып болот. Мисалы үчүн капитан кыздарыбыз 45 чейин иштесе болот, майорлор 50 чейин, подполковниктер 53 чейин, полковниктер, полковник айымдар 55 чейин, генерал-майор болсоң 60, генерал-лейтенант болсоң андан жогору 65 жашка чейин кызмат кылса болот куралдуу күчтөрдүн катарында. Анан жогоруда айтып өтпөдүңүзбү, 30% айымдарды түзөт депчи? Анан алар баягы бухгалтерия 30%га чейин юрист, анан ушундай айымдар аткарыла турган жумуштарды аткарат экен. Анан баягы кадимки бир ишканада бухгалтер болуп же юрист болуп иштеген айым менен ушул күч түзүмдөрүндө бухгалтер, юрист, журналист болуп иштеген айымдардын кызматындагы айырмачылыктар кандай болот экен? Айырмачылыктар өтө чоң. Мисалы үчүн бизди силер аял зат экенсиңер деп мындай ошол эле физикалык жагыбыздан бекем болушубуз керек. Ошол эле командирский занятие дейт, бизде айына барып турабыз. Ал жерге барып ок атып, автомат куралдарды чачып жыйнап, өзүнүн нормативдери бар, анын баарын тапшырабыз. Анан аял киши экенсиң деп ал жерде мындай жеңилдиктер берилбейт да. Ошол эле талаптар, кандай талаптар болсо мырзаларга, бизге да ошондой талаптар коюлат, ошол талаптарды биз аткарышыбыз керек. Аскер айымдарынын катуу мүнөзү бара-бара калыптанабы же табиятынан ошол мүнөз болуш керекпи? Эми адамдын мүнөзү ар башка го, ар бир адамдын мүнөзү ар башка. Бирок ушул аскер кызматты айтып атпаймынбы, мүнөздү калыптаганга бир кандайдыр бир салымын кошот. Мисалы үчүн мен күттүргөндү жаман көрөм да. Мына өзүңүздөр эле күбө болдуңуздар го, жарым саат эрте келебиз. Бизде ушундай. Мисалы үчүн мынчада жыйын болот десе, биз эртерээк келип камданып турабыз. Анан ошол дисциплина тартипке үйрөтөт бизди. Анан тактыкка үйрөтөт. Жасаган коюлган тапшырманы өз убагында жасайбыз. Керек болсо алдын ала жасап бүттүрүп коюп, анан тиги жогору турган командачылыкка доклад беребиз да, бүттүрдүк болуп ишибизди. Бизде болбойт, бүгүн бүтпөй калды, эртең бүтүрөйүн, эртең бүтпөй калды, бир сөөнү бүтүрөйүн деген андай болбойт. Задача коюлду, тапшырма коюлду, ошону сен аткарышың керек. Бизде дагы военныйларда сонун сөз бар:
кровь из носа деген. Кровь из носа болса да, қойылған тапшырманы атқарушы керек. Тақтық та маңызды екен, мындай айтқандай ошол эле дисциплина. Анан бул нерсе негизи эле көп эле адамдар үчүн, адамдарга жетишпеген сапат. Анан сиздерде бул деген автоматтык түрдө иштеп чыгат экен, калыптанып калган экен. Калыптанып калат, өзүбүзгө калыптанып калат. Анан өзүбүздө, өзүмдө эле курбалдаш, курдаш кыздарым бар да. Анан жолугабыз дегендей мындай болуп калган учурлар болот. Өзү тет орто сай базарында турса, мен ооба мына сумга келип калдым деп. Бизде андай көрүнүш жок. Андай жакпайт дагы. Ошо биздин кызматыбызда эң биринчи тактык. Негизи эле эң кечээ барган ошо кыргыздардын эң кечээ барган жери той топурлар болсо, сиз той топурларга дагы эрте барган коноктордун бири болушуңуз керек, э? Ошондой го. А сиз ушул аскер айымы болуп, качан ушул ишке киришкенсиз? Мен ушу кыялымда бир форма кийүүнү кыялданчумун да. Ал кезде мен прокуратура органдарыбы, милициябы же аскердик формабы же налогу билчи айырмалай алчу эмес. Азыр деле көп жарандык адамдар билбейт да, формаларыбызды айырмалай албайт го, погранслужбабы. Айтор же стюардесса, айтор бир форманы кийгим келчү да. Анан коргоо министрлигинин имаратын жанынан өтүп баратып, суктанып койчумун. Бул жерде кандай гана адамдар иштейт болду экен, мен да ушул жакта форма кийип иштесем депчи. Суктанып коюп жүрчүмүн. Анан мен тарыхы мындай болгон, ушу форма кийгим келип атат да, көксөм камбай атат дегендей. Анан погранслужбага барып калдым. Ал кезде генерал Садиев деген киши бар болчу, ошону кабыл алды да. Анан собеседование өткөрүп атат. Ай кызым, биздин кызмат деген оор кызмат. Анан эртеси күнү келип алып жолдошуң тетип терезеде туруп алып кеттик, эле кеттик, саат 6 болду, эмне чыкпайсың деп ызычу салбайбы? Күндөп түндөп жүрөсүң биякта, кечке дагы калып калган убакыттар болот, макулсуң деп. Жок, мен баарына макулмун, баарына макулмун деп атам. Форма кийиш керек болуп атат да. Анан ушундо канча жашта элеңиз? 25 жаштамын го, 25-26 жашта экен. Ошентип андан кийин ошому улуттук коопсуздук кызматына келдим. Ал жерде макул алабыз деп анан ал жердин ата энем коркутуп коюшту. Ал кызмат өтө оор кызмат, үй көрбөй каласың, карандыга каласың, бала чакаңды албай каласың деп ал жерден айнытып коюшту. Анан ушул коргоо министрлигинде вакант болуп калыптыр, именно ошол эме пресс службасындачы. Мен журналистиканы бүткөм ВГУ-н. Анан собеседование келип, баягы эле мени түзүрүп атат да, максатым, кыялым, көксөңүз кандай. Анан коргоо министрлигине келип собеседованиядан өтүп эле, анан ошо пресс службага, бизде служащий деп коет, жарандык кызмат, ошол службага кирип калдым да, анан жарым жылдан кийин аскер кызматына чакырылдым. Анан келгенде ал кезде министр, коргоо министри генерал-лейтенант Исмаил Сакыч болчу. Анан баарыбыз бир эмеге келдик, бир иш чараны чагылдырганычы. Анан журналисттер да турат, сиздердин журналисттер, элдердин журналисттери, маалыматтык агенттиктин журналисттери турат да. Анан ар бирибиз менен учурашып чыкты да Исмаил Сакыч. Учурашып чыгып мага келип учурашты да, анан генерал учурашты деп колумду аябай, жүрөгүмдө толкундануп болуп, генерал биз үчүн аябай чоң, генералдын жанында туруш биз үчүн аябай чоң сыймык дегендей. Анан учурашып кетти, анан мамам айтсам күлүп атпай, кой эмне колуңду эки үч күн жууба, генерал менен учураштырсын жуксун деппи. Ошентип 2006 жылы коргоо министрлигине келип калган. Мына ошондон бери 18 жылдан бери ошол басма сөз кызматында эмгектенип келе жатам. Сизге окшогон журналисттер менен кызмат алып барабыз. Эң сонун. Эң алгачкы жолу жана айтып атпадыңызбы, бизде иштеген айым аскерлер дагы, аскер айымдар дагы автоматтарды дароо чачак алып, дароо жыйнай калып ушундай эмеден, сыноодон өтүшөт депчи. Сиз дагы ал сыноодон өткөнсүз, кандай болду эле ошол учур? Биринчи барганда албетте тиги куралдын өзүнүн сүрү бар. Жөн эле жаткан куралдын да сүрү бар да, кармагандан коркосуң, ал оор келет өзү. Жанагы Макаров пистолети деле оор эле, мындай кармасаң автомат. Анан бара бара жанагы командирдик сабактарыбыз болот деп атпаймынбы, ошол жерден барып чачканды, кайра жыйнаганды, октогонду, ошолордун баарын үйрөнөсүң, бутак атканды, мээлегенди, ошол жерде гранат ыргытканды, ошонун баардыгын үйрөтүшөт. Анан бара бара бир ошентсе деле азыр деле сүрү бар, ал куралды эч качан өзүнүн эрежесине жараша адам жака
бурбаш керек, адам жака эми каратпаш керек куралдыч негизи. Өзүн сүрүү бар. Бага биздин чөйрө де ма. Сиздерди ошо машыгууга чыкырыш керек экен да. Машыгуу учурунда жанагы октор атылганда да ушундай эле айтып атсаңыз деле мындай сезилип турат, мындай чындыгында бул нерсе сүрдүү да. Сүрдүү. Курал бар жерде ар дайым риск бар. Ошон үчүн өтө коопсуздук эрежелерин аябай тыкыр карамашып сакташыбыз керек. Улайым ал күндө алдындан биз алыс бололу. Албетте машыгып даярдыктарыбыздар күч болсун, бирок ошол курал кармаган күнгө жетпейли. Тынчтык болсун жерибиз. Биздин деле аскер кызматкерлерин, кызматчыларын деле ошо тилеген тилегибиз, жергебизде тынчтык болуп, ар дайым бейпилдик заманда өмүр сүрөлү деген тилек. Туура айтасыз. Буга чейин бизге дагы интервьюга күч түзүмдөрүнөн келген айымдардын бири ушу интервьюда айтып калды эле да, баягы күч түзүмдөрү баягы өзүңүз айткандай куралдын дагы сүрү бар дегендей, форманын деле сүрү бар мындайча айтканда, э? Анан кийин форма кийип, күч түзүмүндө иш алып барып жүрүп, анан кийин келгенде, үйгө киргенде көпкө чейин мындай дароо эле ошол эне же жубай статусуна келе албайм дейт да. Мен деген ошол эле күч түзүмүндө иштеген айымдан, образдан чыгышым үчүн бир кандайдыр бир убакыт керек дегендей болуп, анан биз бир саа күлгөнбүз. Сизде кандай үйгө келгенде күч түзүмүндөгү айым кантип кирет үйгө? Үйгө келгенде эл катары эле, эл катары башка айымдар сыяктуу эле балдарыма, эне жолдошуңа, жубай болуп эле кадимки эле оокат жаза беле, кадимкидей эле эл катары элебиз. Ушул айымдар баягы өнүгүп өсүп жаткан айымдарга деле дайыма эле айтабыз да, жолдошунун колдоосу эң маанилүү деп. А күч түзүмүндө иштеген айымдар үчүн өзгөчө, э, жолдошунун колдоосу өзгөчө маанилүү. Анткени саат таңкы 5-6 туруп кетесиң, кээде 8-9-10 келесиң, кээде командировкалар болот дейт, ош баткенде жүрөсүң. Анан колдоо түшүнүү керек албетте. Анан ошондон анан сенин көңүлүң ток болуп, бала чакаң каралуу, курсактары ток, үй бүлөң тынч деп анан кызматыңда да ийгиликтер жаралат да. Анан жогоруда айткандай анан түшүнүксүз мамилелер болсо анан аял аскер айымына кыйыныраак болот го. Үйдөн дагы балдарыңызга баягы өзүңүздүн кызматыңыздагы тактыктарды үйрөтүп атсаңыз керек. Мен улуу балам Азербайжанда ошо аскерди окуу жайын бүтүрүп келди. Азыр улук лейтенант чек ара кызматында кызмат кылат. Аны мен деле айткан эмесмин ошо жака военный бол депчи. Ал өзү эле тандап алды да. Анан андан кийинки балдарым еще кичинекей анан да. Чоң рахмат сизге. Чын жүрөктөн майрамыңыз менен дагы бир жыл куттуктайбыз. Сиз дагы көрөрмандарыбызды куттуктап кетиңиз. Урматтуу кыргыз элим, бүгүнкү жеңиш күнүңүздөр менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Жергебизде ар дайым тынчтык болсун. Ушундай жаркын маан айдап келген биздин ардагерлерибиз ден соолукта болуп, өмүрлөрү да узун болсун. Биздин курал жарактарыбыз жанагыдай машыгууларда эле колдонолуу. Ал эми биз аскер кызматчылары биздин кыргыз элибиздин ар дайым кызматындабыз. Майрамыңыздар менен. Рахмат. Ушунчалык жоопкерчиликтүү кесипти аркалап жүрөсүз. Ушул кесибиңизде дайым ийгиликтерди жаратып жүрө бериңиз. Сизге дагы бир сыйра чоң рахматыбызды айтып кеткибиз келет. Ал эми биз болсо кыска убакыттан кийин сиздер менен дагы көрүшөбүз. Көчөбүздө жалаң гана тынчтык жаңырып, майрам болуп турсун. Бүгүнкү улуу жеңиш майрамыбыз менен дагы бир ирет куттуктап, бүгүн пайдалуу маалыматтарыбыз менен бөлүшүүнү баштайбыз. Ооба, сөзсүз түрдө. Биз дал ушул 9-май күнүнө арнап, дал ушундай кагаздардан, түстүү барактардан азыр открытка куттуктоо баракчаларын жасап көрсөтүп беребиз. Ал үчүн бизге сөзсүз түрдө ушундай түстүү барактар, тагыраагы көк өңдөө, саргыч өңдөө жана ошондой эле жашыл кызыл өңдөрдө керек болот. Жана ошондой эле бизге клей, жалбырак гүлдөрүн жасап койсоңуздар болот. Анан маркер, ручка, сызгыч ушуларды керек деп алсаңыз болот жаныңызга. Эң сонун негизи колдо жасалган эмгек баардыгынан баалуу болот эмеспи? Андыктан эгер сиз бүгүнкү майрам менен жакындарыңызды же болбосо коргоо
министрлигинде иштеген болобу же болсо, аскер адамдар сиздин тааныштарыңыз болсо, туугандарыңыз болсо, аларды куттуктоо үчүн сөзсүз түрдө куттуктоо баракчаларын жазап, анан куттуктасаңыз бул өзгөчө оригиналдуу куттуктоо болот. Ооба, туура айтасыз. Анан бизге керектелүүчү эң негизги нерсе бул дал ушундай жылдызча бул үйдө көтөрүлүп тургандыгына байланыштуу. Кантип жасайм деп турсаңыз сөзсүз түрдө бул нерсени калтырбай көрүңүз. Мына ушундай баракты аласыз, 12 сантиметрден кылып квадрат формасында кесип аласыз дагы, аны минтип экиге бүктөп, дагы экиге бүктөп, эки каттап, андан соң аны кайрадан ачып, мына мындай кылып бул жагына алып келип, бул жагын белгилеп алабыз. Бул жагында дагы алып келип, бул жагындагы белгилеп алабыз. Белгилеп алган соң ортосуна дал ушундай кылып, белгибизди коюп коебуз дагы, ушул жерге бул жагын алып келип, тегиздеп коюп алабыз мындай кылып. Коюп алган соң биз кайрадан муну аркага бүктөйбүз. Бүктөгөндөн соң биз болсо бул жагын кайрадан мунун жанына алып келебиз дагы, аркасына өткөзүп салабыз дал ушундай кылып. Сиз бардыгын түз-түз кылып бүктөй турган болсоңуз, бул жакшы көрүнөт, тыккан көрүнөт. Анан бул жагынан кайрадан эле аркага бүктөйсүз кичинекей жерин. Мына ушундай кылып бүктөгөн соң, аны ачып, дал ушул жеринен белги кылып, муну кесип салганыңыз жакшы болот. Демек, үч бурчтуу кылып кесип салат экен бүктөлгөн бүктөмдөрдү. Ооба, мындай кылып кесип салган соң, дал ушундай бизде жылдызчабыз пайда болот. Бул жылдызчаны болсо, жакшылап бүктөп, бул жактарын өз ордуна алып келсе, биздин дал ушундай жылдызчабыз пайда болот. Бул жылдызчаны анан суюк клейибиз менен чаптайбыз. Анан бул жерде бизде алдын ала мына мындай кылып барактарды кесип, ушундай гүлдөрдү жасап койгонбуз. Бул албетте сиздин куттуктоо баракчаңызга өзгөчө бир көрк берет. Анан кийин сөзсүз түрдө даяр болгон куттуктоо баракчасынын ичине сиз өзүңүз жакыныңызга болгон каалоо тилектериңизди ошондой эле улуу жеңиш майрамы менен куттуктап, анан жакшы сөздөрүңүздү арнап тартуулсаңыз, сөзсүз түрдө жакшы маанай тартуулайт. Ал гана эмес, бул колдон жасалган, кагаздан жасалган иш болуп аткандыктан кичинекей балдарыңызга жасаганды дагы үйрөтүп койсоңуз жакшы болот. Өзгөчө мектеп окуучулары бул нерсени кайсы бир сабактарынан жакшы деңгээлде жасап берсе, сабагынан бештерди алып коет. Мынакей аз гана убакыттын ичинде жасалып бүтөт, болгону баягы кайчы менен кесип гүлдөрдүн формасын чыгарганга бир аз убакыт алышы мүмкүн. Дал ушундай кылып жасагандан соң ортолоруна чекит коесузбу, айтор мындай кылып кооздоп койсоңуз, дал ушундай биздин куттуктоо баракчабыз даяр болот. Мына ушундай жакшы бир куттуктоо баракчанын жасалуу жолун көрсөтүп бердик. Сиз дагы үйдөн сөзсүз түрдө кайталап көрүңүз. Дагы бир ирет майрамыңыздар менен куттуктап, эфирибизди алдыга карай улантабыз. Жөн гана жылмайчы, сен аялсың. Айланаңды карачы, кандай кооз. Шашпа, жашо, жыргал. Иште, оку, алдыга гана умтул. Билесиңби, сенин ар бир кадамың кубаныч тартуулайт. Сенин барың бул бакыт. Анткени сен аялсың. Ар дайым эсиңде болсун. Сулуулуктун, улуулуктун, жашоонун өзү аялдан башталат. Улуттук каналда Арозат. Жеңиш күнүнүн урматына арналган эфирибизди улантабыз. Биздин кийинки коногубуз ырчы аткаруучу Фатима Ширазиева. Саламатсызбы, Фатима? Кош келиңиз. Бирден орун алыңыз. Кандай жаркын маанайда кирип келдиңиз э студиябызга? Келиңиз. Амандашып алыңыз көрүүчүлөрүбүз менен. Бардык көрүүчүлөргө саламатсыздарбы. Бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун. Чакырганыңыздарга рахмат. Сонун, Фатима, сиздин репертуарыңыз абдан өзгөчө экен да. Совет доорундагы ырларды кавер кылып, жандандырып, анан сонун үнүңүз менен ырдап чыгат экенсиз да. Негизи эле мындай идея кайдан пайда болду? Ар бир нерсе өзү негизинен баягы бала чактан келсе керек. Алтынай билет, биз мен үй бүлөмдү билет. Анткени орусчалыш үй бүлө, анткени көз бир жердешпиз, анткени көз. Анан кийин
Ошол нерсе үйдөгүлөрдүн укканы, көргөндөрү албетте жүрөгүн түпкүрүндө кандайдыр бир орунду калтырат, анан кызыгуу пайда болот дегендей. Анан тышкары мен өзүм баягы совет учурундагы орус орчулары Валентина Толкунова, Анна Герман, Тамара Миансарова, Пахоменко деген сыяктуу ырчылардын ырларын өзүм аябай көп угуп, анан кийин ошолордой болуп кызыгып баштадым. Ырдагым келчү да, анан кийин мурун окшоштуруп ырдасам, анан ушундай болсо деп идиш жууп атканда, үй жыйнап атканда ырдай берип, анан үйдөгүлөр сыңылдабай эшикти жапчу деп коюшчу негизичи, өзгөчө чоң апамчы. Анан кийин бирок ага деле болбой, кечке мындай тиленген учурум болгон, ырдап чыкса экен, анан чоң сахнада ырдасам экен деген тилектерим болгондо, ошону эсимде да билем ошол нерсенечи. Үнүңүздү таптап, ошол ырларды угуп, согуш учурундагы ырларды өзгөчө бир сонун кылып ырдайт экенсиз да, ошол ырларга мындай бир. Фатиманын ырларын угуп отуруп, баягы улуу жеңишти майрамдап аткан учурдагы бир ушундай бир жакшы сезимдерди сез аласың да. Анткени чындыгында мектеп учурунда эле мектептин сахнасынан түшпөй ырдап жүрчү, анан кийин эл алдына чыгып өзүнүн өнөрүн тартуулап баштады да. Чындыгында эле үнүң ушундай сонун, анан ушундай кубулжуган үн каяктан келген болду экен? Үй бүлөңдө дагы чыгармачыл адамдар барбы? Биздин көрүүчүлөрүбүзгө албетте кызык. Жок, үй бүлөмдө чыгармачыл адамдар жок негизи эле. Мен ойлойм, балким жакшы ырдаган, үнү жакшы. Бирок кээ бирлер айтып калат да, чоң атаң ырдачу депчи. Чоң атам, апам, чоң апам деле кээде мынтип эметип коет, ырдапчы кичине эле. Анан кийин бирок жана айылдаштар, алардын жанагы мектепте иштеген мугалимдер ошо айтып калчу да, Махмут агай деп кээде эме ырдап калчу депчи кээде мынтип отурганда. Мүмкүн ошо чоң атамдан өткөн, чоң апамдан өткөн, ким билет. Бирок кандай болсо дагы, мен бул Кудайдын берген бир ырайымы деп билем ушул нерсени. Анан сенин үнүңдү көпчүлүк Анна Германдын үнүнө дагы окшоштурушат да. Чет өлкөлөргө дагы сынактарга катышып барып жүрөсүң, анан ал жактагы мисалы орус маданият адамдары үнүңдү кандай кабыл алышат? Негизи өткөндө эле барып келдим Астан кино студиясына барып, ошол бир «Перепой звезду» деген передача болуп, ошол жака сынак болгон. Анан ошол жака барып келдик, анан кийин баягы албетте катышуучулар абдан көп болду, көп болду. Бирок ошолордун бүт баардыгы мындай заманбап ырдаган ырчылар экен да. Азыр замандын талабына жараша баягы кыйкырып башкача өзүнчө бир нукка алып келип ырдагандар көп атпайбы? Ошондой сыяктуу экен да. Анан алардын арасында жалгыз эле мен баягы совет учурундагы ырларды ырдаган болуп калдым да. Анан кийин өзүмдү кичине ыңгайсыз сезип, бирок орустардын ошол жактагы көргөн мамилесин, кылган сыйын көрүп, анан демек жөн эле эмес экен деген ойдо калдым да, чынын айтканда. Ошондо кандай болду мындай эмоция, элдер кандай кабыл алышты? Эмоцияңызды мындай айтып берсеңиз. Эмоциям мен эң биринчи негизи ушул орустардын аудиториясына чыккандагы эң биринчи ушундай бир сонун сезимди калтырган передачабы жана берүү болобу, негизи ошо Малаховго баргандагы сезимдер болгон да. А мунусунда барганда баягы катышуучулар болуп, анан баламды таштап кеткем, аны ойлонуп атып көп эме ырахатын толук сезбей калдым да негизичи. Анан кийин ойлонуп атып барып эле, анан эртеси кайра келгенге бир эки күнгө эле барганбыз, анан келгенге туура келип, Малаховго барганда мен жолдошум менен барып, ал мага аябай баягы өзүнүн колдоосун көрсөтүп, өзүңдү бир башкача сезет экенсиң да. Анан ошондогу сезимдерге жеткен жок, ачыгын айтканда. Бул да барып мен өтүп кетсем, ошол көрсөтүп алсам өзүмдүн өнөрүмдү деп, анан кийин ушундай ой менен эле барып, ушундай ой менен кайра келдим да негизи. Кыргызстанда аудиторияң кимдер?
Ой, Кыргызстанда аудиторияны аргандай негизи меники көпчүлүгү 35+ деп котпа. Ошондой да. Анан кийин көпчүлүгү албетте баягы уулумундагы ата-энелерин көрүп калган адамдар. Ооба, ошондой адамдар. Анан кийин мен дайым айтып келем, что ой, кечиресиңер. Дайым айтып келем, ушундай адамдардын көрүүчү болуп мени колдоп турганына аябай сыймыктаным. Анткени алар мага негативдүү сөздөрдү жазбайт, каргабайт, каргап сүйлөбөйт. Тескерисинче батасын берип, кызым айланайын деп тургандыгы мен үчүн бир өзүнчө чоң мааниге ээ. Алар үчүн чындыгында бул баягы совет доорундагы ырларды угуп, анан ошол доорго кайрылгандай бир сезим болот да, ошондуктан. Көпчүлүгү видеолордун алдына комментарий калтырат эмеспи? Ошондо айтышат да, мен жаштыгыма барып келдим, анан жаштыгымды эстедим, кээ бирөөсү баягы биринчи сүйүүсүн, ушуларды эстеп, анан ушундай сезимдерди тартуулай алсам, демек акырындык менен туура жолдо эле баратам деп ойлойм. Анан кийин көпчүлүгү жалаң эле орусча ырдайт экен деп ойлошот, бирок кыргызча ырларды дагы ырдайм, бирок жандуу баягы инструмент менен ырдаганга туура келет. Анткени оңой табыш кыйын да, музыкасын, аранжировкасын табыш кыйын. Ошон үчүн көпчүлүк жерин орусча ырдалып калат. Анан интернет тармагында карасак сенин берген интервьюларың аябай көп да, аябай. Кыргызстандын массалык маалымат каражаттарына эле эмес, баягы эл аралык, башка өлкөнүн массалык маалымат каражаттарына дагы интервьюларды бергенсиң. Алар сени кайдан таап алышат? Ошо Кыргызстанда Фатима деген бул үндө өрчө кыз бар экен деп. Мен ойлойм, бул жерде мен баягы көрүүчүлөрүмдүн салымы абдан чоң, анткени ар бир видеолордун алдына, ар бир нерсеге сени чакырыш керек. Эми мындай орусча айтканда заметьте, пожалуйста, вот у нас здесь вот Фатима Ширазиева деп жазгандар аябай көп. Ушунчалык колдоо көрсөтүп турабы? Көрсөткөндөр бар, аябай көрсөтүшөт. Анан кийин ошолор, билбейм, номеримди табышат. Мен ойлойм, коллегаларыман алышабы, же билгендер болсо сурап табышат деп ойлойм да. Ошо анан кийин байланышка чыгышат. Өзүң ырчылыктан тышкары эмне жумуш кыласың? Азыр буга чейин мен англис тилинен репетитор болуп, ырчылыкка чейин иштеп мугалимдик сыяктуу мугалимдик кесипти аркалап алек болуп жүргөн болчумун. Бирок анан кийин бир учурда ушундай видеомду өчүрүп салып атып, анан кийин көрүүчүлөр пайда болду. Бир убакытта ушундай нерсе келип калды да, кудайдын буйругу менен. Анан кийин ошол нерсени ыраазы болуп ала калдым. Анан азыр болсо ырдап ошол нерсе менен эле алек болуп атам. Англис тилинде жакшы билип турбайсызбы анда? Англис тилинде чет тилдерин окуган болчумун да, анан кийин азыр бирок кичине унутуп баратам. Чет тилинде деле ырдап койсоңуз болчу да экен да. Эгерде сиз деген мындай эл аралык аренага интервью берип жүргөн болсоңуз, демек алар деле кызыгуусу эл аралык болгондо биздин СНГ да, ал жакта көпчүлүгү баягы орусча сүйлөгөндөр, совет учурундагылар көп ошол ырларга көбүнчө катышат. Анан кийин чет элинде баягы англис тилинде ырдабайсыңбы деп, мен өткөн дастан кинода барганда айтышты да, бир ыр кошуп койбойсуңбу депчи. Анан бирок эгер мен алды ырдап ошол ырдын сезимин көрүүчүгө жеткизе албасам, мага мындан руханий пайда жок да, ачык айткандачы. Баягы жүрөктөн чыккан сөз жүрөккө жетет деп коет эмеспи? Ансың кандай сен баягы ырдап атып ошону көрүүчүгө жүрөгүң менен жеткизет экенсиң да, э? Аракет кылам ошол нерсеге, анткени ырдап атканда ар бир сөзгө анын маанисине көңүл бөлүп, мен башымда мындай бир кандай десем картинка кетет да, элестетип кандайдыр бир учурлар келет. Ошон үчүн ойлойм да, ошол нерсени жеткизгенге кичине болсо дагы мындай кичине болсо да жеткизе алам деген. Анан баягы турмушка чыкканга чейин дуэт ырдап жүрчүсүң, анан кийин турмушка чыккандан кийин деле ал дуэтти токтоткон жоксуң. Демек жолдошуң дагы сенин ырчылыгыңды дайыма колдоп коштоп турат. Ал камеранын аркасында турат да дайыма. Сонун жолдошум кудайга шүгүр аябай түшүнүктүү, аябай эң биринчи колдогон, мен эң башкы мындай күйөрманым да, анткени өзү дагы чыгармачыл адам, анткени буга чейин
балет артисти болуп иштеп, дүйнө жүзүн баарын кыдырып келди, бирок азыр өзүнүн жеке иши менен алет. Мен ойлойм, чыгармачыл адамды, чыгармачыл адам эң жакшы түшүнөт да, негизинен эле ушундай. Сонун, биз жанатан бери сиздин ырларыңыз жөнүндө, чыгармачылыгыңыз жөнүндө кеп козгоп, көрүүчүлөрдү аябай кызыктырып койдук окшойт. Сизди көргөндөр бар, билгендер бар, бирок көрбөгөндөр дагы кызыгып атса керек келесиз анда. Бир кайсыларыңызды тартуулайсыз азыр? Эми бүгүнкү майрамга карата эл көпчүлүгү жакшы көрөт алырды. Качуша ырын ырдап берейин. Жеңиш күнүнө. Көптөн бери ырдай элекмин, бирок эми аракет кылып ырдап берейин. Келиңиз. Яблони и груши поплыли туман над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем вслед, и бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку плохую, пусть услышит, как она поет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Расцветали яблони и груши, поплыли туман над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Сендердагыңды көрүп отуруп, Айнур экөөбүз дагы ырчы болуп кеткибиз келди окшойт. Үнүбүз жок болсо да, сөзүн билбесек дагы, бирок аябай ырдагыбыз келди. Чоң рахмат. Бүгүнкү чындыгындай майрамдык эфирибизди шаңга бөлөп бердиңиз. Сонун ырдап да бердиңиз. Чоң рахмат келип, биздин кубанычыбызга кубаныч кошуп бергениңиз үчүн абдан ыраазыбыз. Рахмат сиздерге, рахмат чакырганыңыздарга, ушул майрам күндүн урматына. Ушундай мен үчүн чоң сыймык ушул майрам күнү ушундай ырларды ырдоо. Албетте биздин улумундагы баягы согуш жарандарына аябай жакшы белеп деп ойлойм да. Мен Дыймага дагы абдан чоң сыймык ушул нерсе. Чоң рахмат, терең ыраазычылык билдиребиз. Дайыма жеңиштин үстүндө бололу, дайым гана жеңиштин даамын татып жүрө берели. Өлкөбүздө дайыма тынчтык болсун, бейкотчулук өкүм сүрсүн. Ар дайым асманыбыз ачык болсун, ынтымак ырголоп, дайыма токчулук жана молчулук болсун жергебизде. Бар болуңуздар, дагы бир жолу майрамыңыздар менен.